Мына быйыл ошо 177 көчөнү жасайбыз, кудай буюрса. Көчөгө кеткен жака бияка заезд берип коебуз да, ортодон зеленый зонасы бар, анан бияка карап кете берет. Могу бактарды, могунун ортосун бүттү, келди да бияка, жанагылар көчүрүп келели бияка. Бар. Муну карап коюш керек, эмне экенин. Керек да, труба коюш керек ошол жака. 177-көчө боюнча көп жылдан бери ошо элдердин сураныштары менен, ошол мэрдин демилгеси менен анын дагы толук түрдө долбоорлор бүтүп, бүгүн жеринен көрүп, баардык жеринен көрдүк. 2 километр узундугу, 2 километр 230 метр болгон эки катмардуу асфальт төшөлүп, кудай буюрса, анда иштери даярдалып бүттү. Бүгүн жеринен көрдүк. Ал дагы ушу июль айларына пайдаланууга беребиз деген чоң ниетте турабыз.